менин бөлмөм ушул. Ушул комнатада турам. Мыякта гүлдөрүм бар, гүлдөрүмө кейде суу куям. Кейде өзүбүз колубуздан келген тамагыбызды жасайбыз. Үйдөн келет туугандар, сиңдилер аны мынап келсе отурабыз, стөлдөрдү жайып алып. Мен Байзакова Гүлжакам, Сколдук болом. 59 жаштамын. Бул жерге ден соолукка байланыштуу болуп калды да, денем кичинекей мен ооруйм өзүм. Ооба, ден соолугум жок. ДЦП деп коёт экен, ошо ДЦП менен кичинекей мен бери ооруйм. Ошо 2008 жылы келген бул жерге. Баягы үйдө условия жок. Кыйын болуп калат экен, условия жок, анан ошо бияка келип алган элем да, ошого карап. Ден соолукка байланыштуу турмушка да чыккан эмесмин. Өзүм ошо Тубаса деп коет экен, ошо Тубаса болуп калдым. Анан эми баягы кичинекейимде ошо ата эненин колунда болуп эле ата эне менен да чоңойуп жашап өттүм. Алардын көзөткөндөн кийин кыйынчылык менен болуп калганда бияка көчүп келип алды. Бул жерде маган аябай жагат. Конечно, условия жанагы тамак жасабайбыз, тамак даяр, төшөк даяр, жууп беришет. Кааласаң атак бүт эле бардыгы жакшы, тамагы 4 маал тамагы бар. Жакшы. Туугандарым азыр эми 11 бир туган болчубуз баш аягы негизи, анан азыр жетөөбүз калдык. Жетөөбүздүн азыр турмуштары өздөрүн менен өздөрү болуп кетишкен бир туугандарым келип турушат. Келип, майрам сайрамдарда келишет, мындай күндөрдө келишет. Бул жакта эми мен бекер отура албайм өзүм негизи эле. Апам баягы кичинекейимде өзү көндүрүп койгон экен түймө жагынан, мындай курак жагынан, анан кол өнөрчүлүк жагынан ошо кичинекейимен бири эле ушуларды кармап келатам. Ушуларга бекер отурбайын деп ошо эми баягы зериккенде ушуларды жасай коем. Деген анан ярмаркага чыгабыз. Ярмаркага чыгып былтыр ошо 2-нче орунду алып келдик. Ошо эме боюнча, кол өнөрчүлүк боюнча 2-нче орунду алып келдик ошо биздин дом боюнча. Ошо мурда мындай ойлогон эмесмин чынын айтканда. Карылар үйүндө биз ушу апам Раматылык экөөбүз тамак ичип, чай ичип отуруп телевизор көрүп отуруп ушул карылар үйүн көрсөтүп калды. Анан ошондо бир ата эки балдак таянып алып колунда алмасы бар. Ушу кыргыз ата экен, барып бир байбиченин жанына барып отуруп ошо алманы бөлүп жеп атканда ушу апам экөөбүз көбүйлаган элек да ушуну. Бияка кетип калат деле оюмда жок болчу. Алар барда келбейт болчумун, конечно, эми алардын жардамы менен, алардын эмеси менен жашап жүргөн элем да. Анан алардын көзөткөндөн кийин ар кимдин өз турмуш өзүндөкиндер бир туугандар каралашат, каралашпай койбойт, эми келип турушат. Байкем айткан ошо бири кичинекей бир эме үй тургузуп сени алып алайын дедим эле бийикке депчи. Анан эми мага деген андай бияктагыдай условия жок да, бияктагыдай баягы күнү түнү врач болуп турат. Анан медсестра айылда болгондо скорый да келбейт оңой менен. Буяк эле жакшы, көнүп калдым. Ушу 8-9 жыл болду мынакей. Мамилесим кандай? Өзүм жакшы жүрсөм жакшы эле мындай, эч кимге зыяным жок болсо баары эле жекелеп турушат, баары эле сыйлап турушат. Азыркы ден соолугум абдан жакшы меники. Өзүм эме кылып отурам, мен баягы мындай өзүмдү өзүм кыйнабаган үчүн, өзүмдү өзүм караган үчүн ден соолук жакшы. Анан врачтар келип сурап турушат, алып калды. Тилегим ушу ден соолук, элиме журтума тынччылык. Менин тилегим эле ошол. Туугандарга ден соолук каалайм.